Salamat. Elimdin den soğluğu üçün bul. Salamat. Саламат клуб. Элимдин ден соолугу үчүн. Салют достор, баарыңыздар менен амандашып Саламат клуб YouTube каналында мен кезектеги подкастты баштадым. Бүгүнкү видеону көрүп жаткан угармандарыбыздын баардыгына салам. Анан албетте ушул 10 мүнөттүк убакыттын ичинде суроолор болсо, сунуштар болсо, ылдый жакка комментарий кылып жазыңыз. Биздин каналга катталыңыз. Аты жөнүм Айнура Миназарова. Бүгүнкү биздин төрүбүздө коногубуз Жолдошбек Шамуратович. Саламатсызбы? Саламатчылык. Иштериңиз жакшы, ден соолугуңуз жакшы? Рахмат, баары жакшы. Жолдош мырза, ошол мурунку подкасттарда биз үй бүлө жөнүндө көп сөз кылып атыкпы. Бүгүн мен ошол жаштардын дагы, улгайган адамдардын дагы жүрөгүн ушундай бир тездик менен соктурган сүйүү же сезими жөнүндө сөз кылсакпы деп турам. Сүйүүнү көбүнчө өтүп кетет, сүйүү балага өтүп кетет дешет да. Мисалы, кээ бир адамдардан карасаңчы, ой эми ооба башында сүйчүмүн, анан ал балага өтүп кетет да деп айтышат. Кимдир бирөө жок, мен келинчегимди азыр баштагыдан да жакшы көрөм, жолдошумду мурункудан да жакшы көрөм деп айтышат да. Үй бүлөлүк жашоодогу сүйүүнүн ордун айтып берсеңиз. Негизи сүйүү эмне бул? Үй бүлөдөгү күнүмдүк тиричиликте. Ооба, эми сүйүү жөнүндө көп сөздөр айтылат да, көп китептер жазылат, кинолор тартылат. Ошого жараша биз ушу сүйүүнү ошондой түшүнүп алганбызда. Алардын да эми анча процент чындыктары бар. Аларда кээ бирөө чындыкка таянып айтышат. Бирок эми бул чыныгы жашоодо менин 40 жылдык жолумда сүйүү кандай болду деп өзүм суроо берем. Бирок мен деле ошого так жеткилең бир жооп берип, сонун формула ача албайм да. Анан мен бир нерсени айта алам ачык, так, ишенимдүү түрдө. Сүйүү бул өзүн курмандыкка берип коюу да. Жакшы көргөн адамың үчүн, үй бүлөң үчүн. Өзүңдүн убактың, ден соолугуң, күчүң керек болсо өмүрүңдү да. Ансыз сүйүү болбойт экен да. Ансыз сүйүү деген жөн эле кылган аракет ийгиликсиз аракетке чыгат. Эгер адам ошого даяр болбосо, өзүнүн убактысын, акчасын, баалуу нерселерин, ден соолугун, өмүрүн бергенге чын эле даяр болбосо, ичинде жүрөгүндө эч кимге айтып жарыя албай эле жакшы көрүп калдым, мен ошого даярмын десе, мына ушул сүйүү да. Анан эч кимге айтып жарыя албайт, мактанбайт, доомат кылбайт. Адам өзүнчө кыйнала берет, бирок ошону жаза берет. Бул көрүнбөгөн сүйүү, билинбеген сүйүү, жазылбаган сүйүү го деп ойлойм. Мен 40 жылдык жашоомдо ошо ойлонуп өзүмө суроо берип, анан жооп издеп көрсөм ошол экен. Адам ошого даяр болсо, бул сүйүү. Сүйүү бул курмандык дейт экенсиз да. Бирок ошол курмандыкка бергендечи, мисалы, сени бирөө колдонуп кетиши мүмкүн, же болбосо злоупотребляет деген сөз бар го, ошол сыяктуу нерселер боло турган болсочу, анда бул кандай? Албетте болот. Сүйгөн боюнча алат сүйгөн кишичи деп ойлойм да. Антиподват деп деле кеткен жок. Аялым жанымда, балдарым Кудайга рахмат, аябай жакшы чоңоюп, мага өзлөрүнүн сүйүүлөрүн көрсөтүп, жемиштерин берип, кайтарып берип атат десем болот. Бирок сен айтып өткөндөй подват этип кеткен эмне түшүнбөй калат адамчы. Адамбыз биз, баалабай калат, анычы көрбөй калат. Анан таарынасың, ичиң ачышат, күйөсүң. Мен ушунчалык сүйүп атсам, дагы бир баалап түшүнбөй койду депчи. Бирок бир кызыктуу нерсе, ал сүйүү жүрө берет, өсө берет. Ооба, баалабаса деле жашай бересиң. 40 жыл эмне болуп жашаптырмын. Ошол сүйүү деп ойлойм. Жашаткан сүйүүнүн күчү эле, башка түшүндүрүп бере албайм, өзүмдү мактай албайм. Жаратканыма ыраазымын, ошол менин сүйүүмө жүрөгүмө орнотуп койгон үчүнчү. Көбүнчө баягы жаштардан сурасаң, мен билбейм, мени сүйөбү же сүйбөйбү деп айтып келсе, кимдир бирөө айтат, билбейм эмнеге, бирок мени сүйөрүнө ишенем деген сыяктуу айтып келишет го. Анан сүйүүнүн бир өзүнчө да аныктамалары бар эмеспи? Сүйүү бул өзүнүкүн издебейт дейт, текеберденбейт дейт. Сүйүү курмандыктуу дейт, сиз айта кеткенде ушундай сүйүүнүн мүнөздөмөлөрүн айтат эмеспи? Бирок күнүмдүк тиричиликте көпчүлүк адамдар жубайыңа болгон сүйүү өчөт, балага өтүп кетет дегендер бар да. Сиз бул ойго кандай дейсиз? Бул эми аябай жумшак айтканда күлкүлүү нерсе да, адам өзүн актап коюш керек да. Адам өзүнүн туруксуздугун, өзүндө сүйүү жоктугун айтпайт да, мен туруксузмун, менде сүйүү жок, мен сүйө албайм, мен сүйүүгө жөндөмсүзмүн деп өзүн ашкере кылып, жарыкка чыгып басынткысы келбейт да. Биздин кемчилигибиз ушул адамдардынчы. Анан ошону бир нерсе менен акташ керек да. Анан сүйүү өчүп кетет, ал убакыт эле өтүп кетти деп кинолордо көбүнчө ар кайсы ошону колдонушат да. Эми болбой калды, эми сүйбөй калдым, эмне болду? Ырлар да чыгат да.
мына өтүп кетти анан күнөөнүн баары сүйүүдө өчүп калды депчи. Бул просто адамдын актаануусу, өтө пас нерсе деп айтам. Жоопкерчиликсиздик депчи. Сүйүү адамда болгон эмес, сүйгөн эмес. Анткени жанагы башында айтып өткөндөй, мурунку маектерибизде адамдын тарбияланганда да мага деген жерде сүйүү болбойт. Сүйүү эмне бере алам деп өзүнө суроо берет. Кантип мен жакшылык кыла алам? Кантип мен пайда келтире алам коомго? Кантип мен жакшы иштерди жасай алам? Канткенде менден жакшы нерселер чыгат? Канткенде мен адамга кубанч тартуулай алам деп бирөөнүн бакыты жөнүндө ойлоо, бул сүйүүнүн мүнөзү деп айта алам да. Ошондой нерсе тарбияланып өскөн адам жанагындай сөздөрдү айтпайт. Сүйүү өтүп кетти деп айтпайт. Сүйүү өтпөс нерсе. Сүйүү бул Кудай, сүйүү деген да бир сөз бар, Кудайдын бир аты да. Анан ал өтүп кетти, Кудай өтүп кетти дегенге барабар болуп калат да, сүйүү өтүп кетти дегенчи. Болгон эмес деп айтса, мен ушундай тарбияланып калыптырмын, эгоист болуп калыптырмын десе, башка сөз чындыгга жакындайт да. Кандай деп ойлойсуз, негизи адам сүйө албаган адам болобу? Сүйүү албаган адам албетте болот. Ал жанагы эле кайра эле башына кайрыла беребиз да. Тарбиядан эмне үчүн аябай маанилүү үй бүлө? Кудай үй бүлөнү эмнеге берди адамга? Эмнеге аял кылды, эркек кылды, анан бала кылды? Ошол албагай калган нерсени алсын деп берди да. Ошол аркылуу адам бири-бирине кам көрүп атып, анан алат сүйүүнү жараткандан. Эгер адам башка тарбияда өссө, эгоист болуп, жок мен өзүмчө жашашым керек, өзү жөнүндө ойлой берсе, ал албай калган себеби бул күнөө башка адамдарда эмес, башка бир абал шарттарда эмес. Мен ойлойм, ошо дагы эле ошол тарбиядан башталат депчи. Анан ата деп башында баштабадыкпы? Бул Кудай жакшы акылмандуулукту ата аркылуу өткөрөт депчи. Бул жерде атадан кетип калган да. Анткени атанын үстүндөгү ата жаратуучу андан кетпейт. Ал атага берди, ата үй бүлөсүнө өткөзүш керек сүйүүнүчү. Жанагы эле курмандык. Сиз аябай жакшы нерсени айта кеттиңиз да, мисалы сүйүү өчүп калды, сүйүү өтүп кетти, болду эми деп туруп ажырашып, анан башка адамды көздөй барып сүйүүнү же болбосо комфорттуу жашоону издеп кеткендер болот эмеспи? Мисалы болду, бул жер менин ордум болбой калды деп турупчу. Демек, андай адамга мисалы кантип мүнөздөмө берсе болот, же болбосо ал адам ал үй бүлөдө сүйүү болгонбу, болгон эмеспи дей турган болсок, айттыңыз, болгон эмес, анда ал өзүндө депчи. Ошондой адамдын шартын да айтып берсеңиз, мисалы бул үй бүлө мен бактылуу боло албай калдым, сүйбөй калды, мени сүйгөн жокмун деп туруп андан ары кете турган болсочу. Бул нерсе жөнүндө терең айта албайм өтөчү. Анткени адамдарга катуу тийип калышы мүмкүн, кээ бир адамдарга туура эмести айтып коюшу мүмкүн да менчи. Үй бүлө бузулганын көп себептери бар да. Адам мүмкүн ден соолугу жагынан эгер үй бүлө куруп жашаганга жарабай калса, анда алар тынчтык менен ажырашат деп ойлойм. Мүмкүнчүлүк болбой калсачы, ушундай болот го. Бири-бирине бере албайм мен деп мойнуна алычы. Бул жерде сүйүү өчпөйт да. Ошол адам эгер сүйсө жарымынчы, мен момундай абалдамын, меники момундай болуп калды. Мен сага эркиндик берем деп айта алат деп ойлойм да. Сен бактылуу болушуң үчүн деп. Сүйүү бирөөнө бакыт тартылуу деп айтпадымбы? Анан ажырашканда эле сүйүү өчүп калат деп мен дагы ага ишене албайм. Эми ал терс жактары бар да. Шылтоо таап, башка аялда бар экен, тиги аялда жок экен дегенге кошулбайм. Ал туура эмес да. Ал менде сүйүү жок деп жок болчу деп эле айтыш керек да. Мен ошону кааладым, мен өзүмдүн каалоом менен кеттим депчи. Башында баягы сүйүп алгандан кийин, анан сүйөм деп айткандан кийин адам эркек баягы сөзүн кур бекер эле айта берсе, мен сүйөм, мен сени жакшы көрөм деп, мындай бир бул өтө жаман пас нерсе да. Анан ошону сүйүү деп эсептеп алса, максатына жетиш үчүн, анда албетте адам өзү жаңылды да. Анда болгон эмес сүйүү. Эгер адам эркек ошол сөздү чын эле маанисин түшүнүп туруп анан мен сени сүйөм деп айткан болсо жүрөгүнөн, албетте сүйүү бар да. Анан бул шылтоо өзүн өзү актоо болуп кетет баягы элечи. Улам эле бир аялга баягы ашык болуп эле анан кете берсе, ошону сүйүү деп ойлосо, анда мен ага кошула албайм да. Мисалы, сиз айткандай, ар кандай тарбияланган, ар кандай үй бүлөдө тарбияланган адамдар бар го. Кээ бирөө сезимин айта алат, кээ бирөө сезе албайт. Азыр мисалы сизди көптөгөн жаш үй бүлөлөр көрүп атат да, жаш жигиттер, мырзалар. Аларга кандай кеңеш берет элеңиз ушул үй бүлөнү сактоо, үй бүлөнүн бактысы үчүн? Мен ошол жаш үй бүлөлөргө чын жүрөгүмдөн ушундай бир жакшы каалоо айткым келет, аябайчы, аларга жардам бере турган. Бирок айта аламбы ошону? Мен айта алчу нерсе, бир нерсе, мен 63-төмүн, алар жаш үй бүлөдө.
мүмкүн 25-тедир, мүмкүн 30-тадыр, мүмкүн 40-тадыр, баары бир эле менден жашта. Ооба. Эгер мен 63-ке чыккан болсом, 50'de болсо деле жаш болуп атпайбы? Мен 63-ке чыккан болсом, алар мүмкүн 30-дадыр, может 40-дадыр да, менин жашыма жеткичек 20 жыл бар да. Ана мен ушу 63-ке келип ушул тажрыйбага ээ болгон болсом, алар дагы 20 жыл убакытта канча тажрыйбага ээ болот? Мен каалоом аларга ошол сүйүүм экенин изилдеп эле, ошо сүйүүнү таап эле, изилдеп, ошо сүйүүдө ийгиликке жете берсин да, ар бири өз алдынча. Күйөөсү дагы, аялы дагы. Мен мындан башка акылдуу сөз айта албайм. Анткени сүйүүм экенин түшүнбөсөк, жүрөгүбүз менен сезбесек, биз ага кантип болобуз? Анан биз аны кантип башкага беребиз? Чөнтөгүбүздө бир нерсе болсо алып бере коебуз да, эме деп, жок болсо жок нерсени кантип беребиз? Эгер менин жүрөгүмдө ички дүйнөмдө сүйүү болсо, анан ал менин аялыма чыгат, анан балдарыма чыгат, анан коомго чыгат, анан дүйнө жүзүнө тарай берет. Сүйүү абдан күчтүү нерсе экен да. Анан мен кааларым жаш жубайларга айтарым, силер аябай бактылуусуңар, мен да жаш болгом, аябай кызыгуучу, кыйынчылыктар, келишпестиктер болуп атат, кем каршы болуп жетишпей калган убакыттар болот, бирок анын баарын аябай көйгөй, бул оңдой алгыс нерсе деп өзүңөр басынып калбай, сүйүүнү издеп, сүйүүм экенин издеп, изилдеп, ошого толуп анан жашай бергиле, келечегиңер астта. Бул чындык. Чоң рахмат. Достор, биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки подкастта балдарды тарбиялоо жөнүндө сөз кылабыз. Өзгөчө ошол эркек баланы тарбиялаш кыйын дешет эмеспи? Ошондуктан 4 уулду тарбиялаган биз Жолдошбай экебиз менен маекти улантабыз. Алыстабаңыздар. Бул саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб. Элимдин ден соолугу үчүн.